Өзүң жериндей жер жок экен. Мен буну бардыгы айтса керек, бирок бул чындык. Өзүбүздүн жергиликтүү өндүрүшчүлөрдү колдошубуз керек. Заводдор жоюлду, жок, колхоздор жоюлду. Ошондуктан атиги баап аткандар кылчу эмес да, ошон үчүн билчү эмес, сыйлаш наркы берди. Унутулган нерсе да. Жут жок. Сасыбайт. Башка Ийимиң сасыбайт, иштеген. Башка сарайларга киргенде Көзүң ачып кетет. сиңип кетет да. Көзүң ачып кетет. А жайында вообще жок жут. Биздин акча чет өлкөгө чыгып кетип атат да. Биз системаны бузуп алдык, бир. А Лукашенко сактап калды. Мы на сегодняшний день өндүргөн сүтүбүз бизге кымбатка түшүп атат. Болбойт, бул уйдун ашказанын өлтүрөсүңөр. Уй сүтүн кайта бербейт, уйдан сүттү потанциясын ала албайсыңар. Бул математика, бул баягындай экономика. Бул эч ким тартыша албайт. Во-первых, мы люди. Ошо Кыргызстан эли күчтүү болуш керек. Ең күшті удобрение бұл ушу навоз. Ассаламу алейкум, урматтуу фермерлер. Бул видеодо сиздерге Азамат Маданбековдун заманбап чармасын тартмакчыбыз. Жаңы эле грипп болуп, тамагым ооруп, айыгып келатам. Тамагым жакшы болгондо тарталы деген, бирок тилекке каршы элдердин да убактысы жок. Ошол себептен туура түшүнүңүздөр мени. Кичине үнүм чыкпай калышы мүмкүн. Азамат байкем менен таанышканыма бир 3 жыл болгон. Анан 3 жыл мурун эле айткан болчумун, видео тартпайлыбы десем, жайкы мезгилде болчу да. Убактым жок. Баягы күзгө чейин бошобойм деп айткан болчу. Анан бир кандайдыр жагдайлардан улам тарта албай келгенбиз. Мына жакшы видео тартыш үчүн 3 жыл убакыт күтүш керек экен. Анан менин оюмча абдан сонун бир видео болот деген ойдомун. Азыр Азамат байке аталык жемге келет. Бул жерден премикс жана өзүнүн рецепти менен жасалган комбикормду алып анан фермасына жөнөмөкчүбүз. Видеону адаттагыдай эле түрдүрбөй көрүңүздөр. Бул жерде буга чейинки тартылып келген, мен тартып келген видеолордон башкача болот, такыр башкача маалыматтар берилет. Себеби дегенде жеке чарбалардын арасынан менин оюмча Кыргызстандагы эң алдыңкы чарбаларынын бири, эталон чарбаларынын бири деп айтсам болот. Анан өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, бизге бүткүл нерселерди айтып берет деген ишеничтемин. Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high. I'll be with you eternally. I'll be with you eternally. Мына Азамат байке менен жолуктук. Ассаламу алейкум, Азамат байке. Валейкум салам. Айтмамбет, как дела? Көп жыл, 3 жылдай күттүк окшойт. 3 жыл жаңы элекке айта кеткендей Азамат байке мен 3 жыл мурун чалган болчумун. Анан ошо кезде колу бошобой, баягы жайкы талай иштеринде күздө бир чал дедиле. Ошо боюнча анан баягы тааныш болуп жүрдүк. Эми болсо мына убактысында келип ушул жерде турабыз. Азыр Азамат байкенин атайын рецептisi менен жасалган мына ушул жерде
Бермет 2 деген жем турат. Анан бул жерде премикс. Каяктан келип чыкты ошондой ой, өзүңүздүн рецептиңиз, тажрыйбаңыз жөнүндө бөлүшө кетсеңиз. Эми айткандай жакшы болду жолукканыбыз. Биринчи көптөн бери өзүң айткандай жолугуп албай эле жүрдүк эле. Эми биздин жумуш ошо экен да. Биз баягындай кол бошобойт. Дар суббота, воскресеньябыз жок биздин чынын айтканда. Вот. Анан бүгүнкү күнгө насип экен. Ушу жолу ушу элибизге, фермерлерибизге пайдалуу бир маек болот деп ишенем, чындап айтканда. Көңүлүм менен келдим, ушу сен менен жолугайын деп. Сен да биздин Кыргызстанда таанымал, жакшы мындай жумуш алып бараткан блогер, фермерлерден бирөөсүсүң да. Вот, анан суроо келе турган болсок, бул мындай. Биз өзү негизи бүгүнкү күндөчү мына сүйүнүшүбүз керек да. Ушундай бир заводдун ачылганыначы. Билбейм, эми сен билесиң, билбейсиңби, буга чейин комбикарма деп коебуз го. Булар чет мамлекеттен келчү. Казакстан, Россия, тияк-биякчы. Мына өзүбүздүн жергебизде ушундай завод ачылды. И ошого биз чынында сүйүнүшүбүз керек. Эмне үчүн дегенде, эки мааниси бар да бунчу. Биринчиси, чет өлкөдөн келгенде, эми жактан бияка келет, аны биз сатып алып атпайбызбы? Биздин акча чет өлкөгө чыгып кетип атат да. Биринчиси. Канчалык биздин акча өз өлкөбүздө калса, ошончолук акчабыздын күчү болот да. Эми муну билгендер билет. Ошондуктан бул биринчи себеби. Өзүбүздө өндүрүлүп атат, өзүбүздүн топуракта өндүрүлүп атат, өзүбүздүн жерибизде өндүрүлүп, ошол натыйжада мынтип жасалып атат. Экинчи себеби болсо, бул финансовый составляющий. Баасы. Эми чет өлкөдөн келгенде бул жашыруун эмес. Жакта жолу бар, доставкасы, растаможкасы бар, алып келген кишинин пайдасы бар. Ошонтип бар баасы кыйла өсүп кетти. Мен билем, эсимде минимум 28 сом болчу. Ошо чет өлкөдөн келгенчи. Бул минимум, и то а так 30дан жогору, 32 ушундай болчу да, комбикорм. Аралашкан тойт комбикорм. Вот, ошондуктан бул эң маанилүү нерсе да, эки нерсечи. Ошого биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн жергиликтүү өндүрүшчүлөрдү колдошубуз керек. Эмне үчүн дегенде, пандемия болуп калат, нарк болуп калат, акыркы канча жылдан бери, 2019-дан бери ушул нерселер көрсөтүп келатат да, өзүнчө. Бир нерсе болсо эле границаны жаап коет, нарк болот, берик болот, туурабы? Ой каяктан кетип атат. Аталык биздин өзүбүздүн жерибизде. Жабылбайт, тоскоолдук болбойт. Жабылса деле ичкерде өзүнүн өндүрүшчү бар. Дайыма доступный болот. Кол жете турганда болот. Вот. Ошондуктан биз буну өзүбүздүн жергиликтүү, өзүдөн өндүрүлүп чыгып аткан, эмне болбосун, бир гана аталык жем эмес, башка деле нерселер. Ошону канчалык колдосок, ошончолук ошолор күчтөнөт дагы. Канчалык алар күчтөнсө, ошончолук сапаты жакшы болот. Сапаты жакшы болсо, баасы төмөн болот. Бул биздин экономика менен айткандачы. Түздөн түз экономика. Эми Кыргызстан 70% мал чарбачылык менен алек болуп келет. Ошондуктан бул өтө маанилүү да, биздин экономика жагынан, элибиз жагынан, фермерлерибиз жагынан. Азамат байке, сизди менин аудиториямда көп киши таанып билет. Азамат Маданбеков Кыргызстанда мындай личный бренд сыяктуу да болуп калды. Азамат Маданбеков өзү ким? Каякта төрөлгөнсүз? Кайсы кесипти аяктагансыз? Ошондон баштасак. Хорошо. Так. Өзүм Бишкекте төрөлгөм. Бишкектин өзүндө. Вот. Биякта чоңоюп бир 7-8 жашка чейин. Андан нары атам жумушу боюнча назначение Ошко түшкөн дагы Ошто калган
жаштык кез мындай 8 жашта белем ушундай. Ошондон 18 жашка чейин Ошто чоңойдук. Атам иши боюнча жакка кетип. Вот андан нары кайта Бишкекке ошо келдик. Өзүм чет өлкөдө окугам. Түрк лицейин аяктап чет өлкөдө окуп, бакалавр, аспирантура кесип боюнча бакалавр бизнес управление, менеджмент деп коет го. Аспирантурасы финансовый управление жаатында. Вот ошентип анан чет өлкөдө сразу эле кайтпай ошо чет өлкөдө калып жумуш иштеп көп жыл. Анан кийин бияка ошо кайтып келдим. Вот ошол өзүм жөнүндө айта кете турган болсом, өзүм жериме келдик. Өзүң жериндей жер жок экен. Мен буну баардык эле айтса керек, бирок бул чындык. Бул реальный нерсе да. Өзүң жеринде дайыма кеңирисиң да. Өзүң баскан жеринчи дайыма алдыда турасың. Чет өлкөдө болсо, чет өлкөдө дайыма 1-2 шаг аркадасың да. Ошол жердин элине карагандачы сенин жериң эмес да. Ошон үчүн өз туулган жерин топурак алтын дейт го. Ошол да. Фермерликке кантип келип калдыңыз? Эмне үчүн? Фермерлик башынан эле менин иним бар, менден 2 жаш кичүү. Аты Изат. Ошо экөөбүз эле жаш кезимде университетте окуп жүргөм. Мен 9-классымда, жаңылышпасамчы, мына 9-классымда Турецкий лицейде окугам да. Анан түрктөрдүн ал кезде жаңы ачылган, 92-де киргенбиз, жаңы түрк лицейге келгенде. Алгачкылардан. Түрктөрдүн ошол кездеги баягы берген аң сезим күчтүү болчу да. Анан ошондо эле аң сезимди куюп берип койшкон да. Анан мен жакшы билем, 9-классымда уже баягы эртең күндү ойлоп производство менен алек болом деп, ошого баягы менеджмент, бизнес управление атпайм. Ошон үчүн ошону тандагам да, билип тандагам. 9-класстан баштап ушу бир нерсе өндүрөм келечекте деп ошол жол менен кеткенбиз. Анан кийин болсо иним экөөбүз ошо сүйлөшүп, билбейм мен бул ой каядан келген, бирок ошо именно мал, жаныбар, жандуу ошо сүт багытын тандап, анан баягы мен жакта университетти бүтүп иштей баштаганда иним биякта болчу. Анан ошентип сүйлөшүп алып, давай ферма ачабыз, сүт багытында иштейбиз, мал менен деп. Бул эле бизнес да, кадимки. Мал менен деп ошентип мен жактан финансирование кылып, иним болсо биякта ошону куруп, ошону баштап, фундаментин атып дегендейчи. Ошентип баштаганбыз. Өзүңүз мисалы ошо башка кесипти окуп бүтүп атасыз, анан маалыматты каяктан алып жаттыңыз? Мисалы башка кесиптен келип айыл чарбага келгенде классика да. Айтып келем, аралаштырып эле багабыз. Башында мындай болгон. Кандай башталды? Башында 3 торпок алынган. Билбейбиз да. Билчү эмеспиз. 3 торпок иним алды. 2005-жыл, жаңылышпасам. 3 торпок алды, 2 ургач, 1 букачар. Ошо менен акырын чоңойтуп, анан биздин бул жакыныбызда ветка бар да, колхоз. Ал кезде дүңгүрөп турган кез болчу. Мощный болуп эле. Вот, веткадан мен акча салган сайын веткадан мал ала баштадык. Ветканын малдары жакшы болчу. Биздин бак кыргыз уйлар болчу да, аралаш, алар асылдандыруу жолу менен качырчу да, искусственное осеменение деп коет го. Вот ошондо болчу. Ошол жерден акырын мал алып, ошентип жергиликтүү мал бакканбыз эң алгачкы. 15-17 литр сүт алчубуз ошол жылдары, 2007-2008. Жергиликтүү уй менен ошо веткадан чоң уйлар болчу.
өтө чоң. Эми ар кандай болчу, порода деп айта албайм. Ошондо порода дегенде түшүнүк жок болчу. Ал жерде карагы деле бар болчу, кызылы деле бар болчу, күрөңү деле бар болчу. Вот, ошондо болчу да. Бирок уйлар жакшы болчу. Кыргызстан боюнча жакшы уйлардан болчу. Эми ойлогула 2007-2008 жылдары. Биз 15-17 литрге сүйүнүп мындай эметчүбүз. Ал кезде ошо веткадан биз силас басканды 2007-2008 жылдары үйрөнгөнбүз. Силас басканды уже ямалар куруп, биз уже силас баса баштаганбыз өзүбүз. Ошо жылдар ал кезде унутулуп калган элибизде, фермерлерибизде бул ыкмалар. Колхоздордон ушу ветка калган болчу, жей мындай жеп эмете берели. Колхоздордон ветка калган болчу. Мына ветка дагы деле бар. Башка бир да колхоз калбады го, менин оюмчачы. Вот. Ошентип, ошо жерден алып, ошо менен багып алек болуп келдик. Анан кийин эми баягы Маалыматты каяктан алып ошо эми азыр ошого келдим. Маалыматты веткадан алып атканбыз. Ал жерге барып гипарчур мындай эле жөө бар элечи. Гипар эле ошо жерден сурап, зоотехнинен сурап, даяркаларынан сурап, ошонтип үйрөнүп келе бергенбиз. Өзүбүз эле. Жакын болгон үчүн ошол мүмкүнчүлүгү менен пайдаланганбыз да. Бирок анан уже кичине баягы көз караш өзгөрө баштады. Көз караш. Мына телефон деген нерсе бар да бүгүнкү күндө. Жеткиликтүү. Баардык нерсе үчүн. ачып туруп эле карай аласың. Мурун жок болчу да мындай нерсечи. Анан карасаң баягы кээ уйлар көрөсүң да, чет өлкөдөн видеолор болуп калат. Басып эле издеп гашиндер, наркы берки, желиндери чоң. Ошол жерден ой пайда болот. Блин, бул кандай депчи. Анан ошентип изилдеп, выезддерге чыктык. Грузияга изат барып келди, Польшага бардым мен өзүм, Турцияга барып, Россия, Белоруссия фермаларды көрүп, сураштырыпчы, кандай эмне деп. Ошонун негизинде анан биздин баягы колубузда багып аткан веткадан алган уйлар көрсө среднестатистический уйлар экен. Ошол ойго келдик. Бул уйду алмаштырышыбыз керек деп туруп, бул значит бул ошо баягы потолок эмес бүгүнкү күндө деп эсеп кысап кылып, алгачкы Белоруссиядан таптык мал жакшы. Белоруссия бүгүнкү күндө билесиңер, колхоздор баары сакталган, тим эле тартип менен Лукашенко бир нерсе болсо чокудон бир коет дегендечи. Ошентип Белоруссиядан таптык. Айланып жүрүп, Россияны айланып чыктык, баардык жерди айланып чыктык. Анан Белоруссиядан таап, сүйлөшүп, бирок ала албай калдык. Кээ баягы бюрократический. Эми ал 2000 канчанчы жыл азыр айтайын, 2014-жыл болуп калган. Ала албай калып, ошо баягы уже банк сезим жетип, окуп, билип, жак бакты көргөндөн кийинчи ала албай калдык. Анан кийин Россияга бир тааныштар бар. Россияда жакшы күчтүү ветеринарларчы. Тааныш болуп калганбыз баягы выставкалардан. Ошолорго кайрылып, ушундай бир бизге галштин керек эле. Галштин номер 1 да дүйнөдөчү. Негизи малдардын арасынан, сүт багытында малдардын арасында номер 1 бул галштин да. Сүт берүү жагынан. Ошол галштин деп, ошо бизге керек деп ошол тааныштар кайрылсак, айтып калды азамат, мына Канададан мал келтат, кунажын, чоң ферма. Өтө чоң ферма, 13 000 баш. Асыл эле малы бар экен. Ошол жактан келтат, ушуга бир кайрылып көр. Возможно, дадут вам, продадут. Я тоже за вас скажу деп айтып калды да. Хорошо деп туруп чалып сүйлөшсөк, без проблем деди. Вот, едут сейчас с Канады самолет менен. Ошо фермага келип түшөт экен, и ошол жерден бизге 25 баш беребиз деп макулдашты. Ошентип алгачкы асыл тукум таза галштин. Мен галштиндерин көрүп калгандар билет да, ушу биздин фермерлер. Таза кандуу галштиндерди ушу киргизгенбиз. Эң алгачкы. Биринчи болуп 2014. Ал кезде, эми 2014. Өзүң ойло. Канча жыл мурун эмне болчу биздин ал акыбал Кыргызстанда фермерлик жаатында. Ал кезде иштеген мында искусственный деген
Асыл тұқым деген ұмытылған да. Аз айтып берем кантип унутканбыз. Мелдик биз. Эмне деңгээлге жеттик өзүбүз. Ошонтип алып келип, галштинден мен иштеп, анан ошондо көрдүк да. Ошондо көрдүк. Эмне экен, кандай экен, мал кандай экенчи. Бирок сонун галштиндер болчу. Бирок галштиндер номер 1 болгон үчүн ошо жараша булардын өзүнүн состояниясында болот экен да. Булар ошо өздөрүнүн состояниясына жараша булар тойт күчтүү болуш керек экен. Анан кийин багуу шарты күчтүү болуш керек экен да. Бизде эми ошо 2007-2008-де силас басып баштап атпайбы? Ошол эле кезде, ал кезде көп эч ким билчү эмес. Сөздүн ачыгы. И то ошондо дагы шарттарыбызды жакшы кылганбыз, өзгөрттүк. Башында болгону менен привизный содержание болчу. Улар бир жерде жатып туруп анан көрсөтөм го. Эң алгачкы сарайыбызды жатып туруп ошентип. Анан загон кылып, жаап, сонун кылып өзгөрттүк атайын ушул галштиндер үчүн. Лежактарды жасап, бир тараптуу кылып. Ал сүрөттөр, видеолор бар дагы эле эмелерде, группаларда. Көрүп калгандар көрүп калды. Ошентип ошолорго баарын өзгөртүп, доильный система койдуртуп, охладитель алып, мал келерден мурунчу баарын даярдап койгонбуз. Көрдүк да, окудук да, айтып сен сурай бербедиң, кайдан эметтиң деп, окудук бун баарын, окуп отуруп алып, окуп аттык кадимкидей. Плюс кыдырып да, көрүп дагы. Вот. Бирок биз бага албадык. Бага албадык деген бактык 6 жыл кыйналдык. Галштин даже мына биздин кормовой база күчтүү болчу, жакшы болчу, биздин Кыргызстан стандарттарына карагандачы, общий. Ошондо деле бизди кыйнап койду галштин. Ошол себептен бүгүнкү күндө мына черно-пёстрый галштин деп атышпайбы? Ошодон биздин фермерлерди алыс болуштан чакырат элем да. Бизде Европадагыдай өнүккөн мамлекеттегидей шарттар жок. Тойт, эң азынан тойт. Жакта темеле сонунда. Буларга база мындай төмөн деңгээлде кандай келди? Тойт базабыз. Тойту түзгөн абалыбыз десек болобу? Жок, бул бар болчу да. Советтер Союзу мезгилинде, Союз болуп турган кезде бар болчу, колхоздордун баарды жасачу. Айлансаң сен айланып жүрөсүң. Ар бир барган МТФ сарайлар болгон жерде байкайсың, ямалар турат. Дагы эле турат ошо ямалар. Жерге казылган мындай ямалар кадимки. Турат дагы эле. Мен кай жерге барбайын яма көрөм да. Булар бар болчу. Бирок Советтер Союзу таркагандан кийин, өзүмен өз болуп калгандан кийин, мына 30 жыл ичинде, мынтип айтканда, чачырандуу болуп, талашып, тартышып, менчиктештирүү деген бале менен болуп, эл өзүмен өзү болуп кызыкпай, мен ушунда колхоз болчу да. Эл анча эле кызыкчу эмес. Бул жерде Советтер Союзу таргандан кийин колхоздорду жоюп, жок кылышып, талап тоноп, тем более бул эме менен алек болчу эмес. Анан баягы эми биздин ата бабалардан калып келе жаткан өзүнүн салт бар да, ар бир үйдө мал бар да. Ата бабаларыбыздан бери кою, бир канча уyu, жылкысы депчи. Ошол салт мына уланып келатат, дагы деле келатат ошол салт. Айыл жергесине барсаң, кайсы короого кирбе, бардыгында эме бар. Мал бар. Кармайт. Туурабы? Мына бүгүнкү күндө биздин алакыбал ошол да. Бир гана ошол кармалып келе жаткан үйдө кармалып багып сүтүн тапшырып келе жаткан ошол сүт да. Заводдор жоюлду. Жок, колхоздор жоюлду. Ошондуктан атиги багып аткандар кылчу эмес да. Ошон үчүн билчү эмес, сила, синаш, наркы берди. Унутулган нерсе да. Азамат байке, сарай тууралуу айта кетсеңиз, канча башка ылайыкталган, ушундай сарай салуу ою каяктан келип чыкты? Малдар болсо мурда мисалы галштиндерди багып жүргөн кезде стойловый жанагындай байланып турчу деп атасыз. Азыр болсо булар бош. Беспривизный загонное содержание. Беспривизный. Эми карагыла, мисалы айтып келе атпаймынбы, ушу раз максат элге жардам берүү болгондуктан, элге ошо тажрыйба менен бөлүшүү болгондуктан, мындай мүмкүн болушунча туура айтып, туура маалымат жеткизишке аракет кылайын. Анча эле билгендер билет, айтып
бөлүшүп келатам. Мына сарай мисал карагыла. Бизде эң ыңгайлуу багуу шарты биздин элибизге мындай 50-60 баш. Мына мен ушуну бүгүнкү күндө түшүндүм. 50-60 баш. Бир, бизнес катары көрүп, эки 50-60 баш. Биздин эл багалат. Эми бардыгы эмес, эми бирок бага тургандар багалат. Мына мээрде мисалы 70 баш орун бар, тетил жактар. Байкасаң. 70 баштык. Мына чакан эле жерде. Көрдүң? Чакан эле жер. Мына автобус. Мына сарай боюнча айтып кете турган болсок, кеңири автобус. Кеңири кылган себеби биз бир толтурабыз. Мына байка, той жатат. Той постоянно жатат. Биздин элибизде мындай көмүп калганда баягы эртемен берет, кичине уй жеп коет, анан түштө берет, анан кечинде берет. Бул сүткө жоготууга алып барат. Уйдун потенциалы бар. Уйдун сүт берүү потенциалы бар. Ар бир уйдун. Ошол потенциал, ошондой ыкма менен кыла турган болсок, убакыт сааты менен берип кичинеден, сен уйдун потенциалын ала албайтасың деген түшүнүк алып келет. Не үчүндө уюң сен тойбой калып атат. Сен уюң. Бул уй жеген нерсесин жатып алып, сиңдирип сүт өндүрө берет. Жаткан жерден сүт өндүрө берет. Анын үчүн курсак тоюш керек. Анан сен эгер убакыт сааты менен берсең, бунун курсак тойбойт дагы баягы сүт өндүрө турган көлөмдү өндүрө албай калат да. Ошондуктан эң биринчи тоют жагынан тартип маселе бул тоют аштоо дайыма толтурулуп туруш керек. Биз мына мен мисал жумушчуларым кыйнабайм. Бир эртемен салып коет, болду жата берет мына. Өздөрү турат, каалаган мезгилде жатат, жейт, кайра жатат. Ушундай да. Уй өзү каалаганда. Суу деле ошондой. Мына бизде эң көп жаңылыштык сүт негизи суудан турат да. Сууну убакыт сааты менен сугарып келиш керек деп туруп эртемен бир берип коет, түштө бир берип коет, кечине бир берип коет. Болбойт андай. Сен кайта уйдун потенциалын ала албайтасың. Сен уйду суусуз калтырып коюп атасың, чаңкатып. Не үчүн мына тоют, мына кургак, мына тоютчу. Мына тоют кургак. Суу эмес, байкасаң. Буну жеген уй белгилүү өлчөмдө жейт дагы тыгылып калат. Биз тамак кургак нан жеп атып жей албай калабыз го. Уйлар деле ошондой. Анан сен келип туруп тоюттун салып берип коюп, суусун бербей койсоң, ошол уй сууну күтүп тоют жей албай калат. Сууну күтүп калат. Тоют жебей турат. Убакыт кетип атат. Сүт өндүрүш керек болгон убакыт кетип атат. Анан сен суу бергенде ошону ичет дагы, анан сиңдире баштайт. Анан кайта келип туруп тоют жей баштайт. Мына биздин ыкма ушундай да элибиздечи. Туура эмес ыкма. Суусу постоянно болуш керек. Бизде мисал тетинде бир бочка автоматический, тет жакта чоң, тет жакта да бир бочка. Мына уй өзү каалаганда барып ичет. Өзү каалаганда жейт. Мына тоют боюнча эң алгачкы маселелерден бири ушул. Анан тоют боюнча да айта кете турган болсок, көбү мындай кылып берет экен. Эрте менен чөйүн салат экен. Түштө мисал силас болгондор силас салат экен. Кечинде синаж болгондор синаж салат экен. Эртесин кайта эрте менен чөп, түштө силас, болбойт. Бул уйдун ашказанын өлтүрөсүңөр. Уй сүтүн кайта бербейт. Уйдан сүттү потенциалын албайсыңар. Бардыгын аралаштырып, эрте менен да, түштө да, кечинде да беришиңер керек. Баарын аралаштырып. Ар бир компонент атпаймынбы? Мына чөп. Мына бир компонент. Мына чөп. Мына синаж. Бул башка бир компонент. Мынанда силас. Силас кана. Силас менен жаратчылысы арасындачы. Бул башка бир компонент. Саман чөптүн арасында. Бул өзүнчө бир компонент. Уй ошон баардын тегистелеге жеш керек. Не үчүн ар бир компоненттин ичинде өзүнүн заттары бар. Уйдун ашказанын сиңдирген, анан ошонун натыйжасында өндүрүп сүт өндүрүп берген. Анан келип туруп сен эрте менен чөп берсең, ошону жейт дагы. А чөптө протеин аз. Тем более биздин чөптө деги жок. Гүлдөт өстүргөн чөптө. Уй просто ашказанды толтурду, сен демек эрте мененки саат 7-ден дейли, түшкү саат 12-ге чейин уюңар сүт өндүрбөйт. Просто ашказанды толтуруп жашаш үчүн турат. Сен
7, 8, 9, 10, 11, 12. 5 saat süt ала албай қалдың ошол уйдан. Анан түштө силас берип атасың, силас кычкыл. Силасты жейт, силаста протеин көбүрөөк. Тура чаап, тура бассаң, тура баягындай жасасаң. Ошону жейт, ошону сиңдирип, кечке чейин турат. Эми синаж көбүндө жок. Кайта чөп бересиң. Болду, ошо менен сен берген ошо бул бардак. Уйдун ашказанын сен токтотуп коюшуң мүмкүн, оорутуп алышы мүмкүнсүң. Бардак. И уйдан сүт ала албайсың. Баардыгы болуш керек. Баардыгын бир аралаштырып бергиле. Эртең менен да, кечинде да, түштө дагы. Бизде мисалы бир таштайбыз, эртең менен кечке чейин жеп жата берет. Кечинде бир таштайбыз, эртең менен чейин жата беришет. Баардыгын бир аралаштырып. Жанагы элдерге да кызык болушу мүмкүн. Компаниянын чөптөрдү айттыңыз, андан тышкары Жем, жом, аталыктан алынган жем. ошол. Аны көрсөтөм. Жом. Анан азыр жакында савиз башталат, глюкоза, савиз беребиз. Картошка ушу ичеле ала албадым. Картошка өтө жакшы, крахмал менен клетчатка бар. Бул натуралдуу нерселер да. 1 килограмм бир башка. Ушу эсептер. Мына ушуларды берсе, мына биздин өзүбүздөн тойту арзан кылса болот. Просто эл ошону биле албай атат да. Мына 1 килограмм савиз, 1 килограмм картошка. Бул экөө чисты витаминдер бар. Чөп, саман, силас бопту сатып ал. Чөптү да сатып ал. Эч айырмасы жок. Бирок азыраак чөң кетет. Расходуң азыраак болот. Силас, синаш тапсаң андан жакшы. Жем мына аталыкта даяр, арзан. Суунун ичинде бардыгы. Мына кел мисалы бир нерсе көрсөтөйүн. Мына уйлардын жакшы тоюп атканын белгиси. Мына кара. Жатат көрүм уйлар. Жатышат. Беймарал. Көрүп тетек жатат. Курсактар ток деген. Жатат дагы и азыр сүт өндүрүп атат жаткан жеринен. Каалаганы мынтип келип, мынтип туруп жеп, тамдап жеп атат. Ушундай болуш керек да. Анын сарай боюнча, сарай мына лежактар. Бул Европа стандарт. Биздики европейский стандарттарда курулган, эми буну баягы ошо көрүп, билип, өлчөп, текшерип, мына бүгүнкү ыкмага келдик. Биздики автоматташтырылган, мына скрепер, навозоудаляющий скрепер өзү жүрөт. Жайкы мезгилде тет вентиляторлор, өзүң байкагандай тет чесалка, анын өзүнчө пайдасы бар. Тет автоматический суулар. Мен жумушчум бар, сууга алек болбойт да. Суу ташып отурбайт, наркылып отурбайт, суусуз калды деп отурбайт. Мына өзү эле бардыгы. Бардык шарт уйларга түзүлгөн. Шарт бул өтө маанилүү нерселерден бирөөсү. Бир уйдан сүт алам дей турган болсоңор, мисалы, сүт алам дей турган болсоңор, мен дайыма айтам. 3 нерсе таасирин берет. Бул 1, багуу шарты, уйдун баскан турган комфорт, тазалык кирет, барды кирет ичинде. Экинчиси тоют, үчүнчүсү саай турган мындай эмеси, саганы. Мына карагыла 3 нерсе. Саган эмне экенин мен ананыраак түшүндүрүп берем тиги дойкага киргенде. Мына ушул 3 нерсе уйдан сүт алууга таасирин берет. 3 нерсе. Багуу шарты мындай сарайды мына 50-60 баштап атпайбы, мына мындай сарайды жөн эле курса болот бизде. Оңой. Кете турган нерсе бетон, темир. Мына легкая конструкция, мына бияк көрүн, мына кара. Мына жак мисалы, мына стойкаларда тургузулган ферма. Бияк болсо атайын заказ кылынган брезент. Мына кышта жаап коебуз. По периметру П-образный мынтип. Жайында ачып коебуз. Шамалдап сонун болуп турат. Пескаблок, мескаблок, кирпич көтөрүштүн кереги жок ошончо расход кылып. Мына арзаныраак түшөт. Жыт вообще жок турбайбы? Жыт жок, байкап атасыңбы? Сасыбайт экенсиң. Жыт жок. Сасыбайт. Башка Емиң сасыбайт, иштеген. Башка сарайларга киргенде Көзүң ачып кетет. сиңип кетет да. Көзүң ачып кетет. Жайында вообще жок жыт. Вообще жыт болбойт. Вообще жыт жок. Азыр мына кичине жабык болгон үчүн бир гана эки эшик ачык, көрүн бияктан кирген. Мына дойка эме кормушканы баскан эме жери атак чип кетет жогору көздөй. Мына ушунча малдын ичинен. Вот. Ошондуктан мындай ферма курган бүгүнкү күндө элибиздин күчү жетет. Вот. Анан бул жем биз 18 жылдан бери өзүм билгендей сүт багытында фермерлик кылып келебиз бүгүнкү күндөчү. Мен деле ошентип алып атам. Вот.
бар өз өстүрөбүз кээ бир культураларын кээ бирлерин сатып алабыз. Вот ошентип малга берип келдик сөздүн ачыгы. Эми оор иш чынында. Бирок Мореки завод ачылгандан бери алгачкы сүйүнгөндөрдөн бирөөсү мен болсом керек эле. Келдим дагы аталыктын жетекчилерине ушундай мен мына малым бар, мына ушинтип сиздерди колдойм, сиздерди алдыга жылдырайын, түртөйүн, сүйүнгөнмүн деп, плюс мага өзүмө керек деп мага жем жасап бере аласыңарбы, мен айткан жемди десем, макул дешти дагы. Ошол жерде отуруп алып, баягы өзүнүн технологиясы менен, өзүнүн ныгы менен, мен билген баягы өзүм илимим менен, билим менен, аталыктын адистери менен отуруп алып, ушул жемди составлять эттик. Баягы сүт уйларга бергенде кайсы жем протеин, энергия жагынан, бардык көрсөткүчтөр жагынан малга пайдалуу болот, натыйжада ошол малды баккан ээсине пайдалуу болот деп. Ошол жерде 3 жемди мындай баягы пилотный кылып даярдадык. Результаттардын ичиндеги баягы составтарын теңештирдик. Мен ушуну аталыкта лабораториясы деле бар да. Вот. Ошонун негизинде анан бирөөнү тандадык. Качество, соотношение цены. Баасы жагынан деле ыңгайлуу болуш үчүн, мен деле фермермин да, мен деле алып өзүм эметкенден кийин, өзүмө жесип аткандан кийин деп. И сапаты жагынан, ичиндеги баягы состав жагынан, минерал, витамин, протеин, энергия дегендейчи. Вот, ошонун ортоңкусун тандадык. Анан бермет 2 деп коюптур. Ошо бар. Биринчи вариант, экинчи вариант, үчүнчү вариант эмес беле. Эми бермет деген эми өздөрү коюп коюптур. Аталык мен ага эч кандай эмем жок, тиешем жок. Мен болгон ошо составты эметип, өзүмө ылайыктуу кылып тандаган болчумун. А булар ошо экинчиси дал келген үчүн бермет 2 деп коюштур да өздөрүчү. А бермет деген бул КХ бермет да биздин бай эмес. Сиздин фермаңыздын аты ошо. Мен ферманын аты ошо да КХ бермет. Вот ошентип келип чыкты. Комбикорм. Көбү комбикорм, премикс, наркы беркин адаштырат да. Бул комбикорм бай элчи эми бар так билбейт да, эми айтпасаң билбейт да. Ошону жалпак тилде түшүндүрө кетсеңиз, комбикорм. Вот, комбикорм деген мисалы уйдун рациону деп айтып келе атпайбызбы? Элибиз азыр бүгүнкү күндө түшүнүп калды фермерлерчи, уйдун рациону депчи. Рацион ичинде көп нерсе кирет. Канчалык рацион аркыл болсо, орусча айтканда разнообразный, ошончолук жакшы уй үчүн. Бул мындай түшүнүк, уйдун сүтү тилинде деген ушул жерде түшүнүк да. Канчалык разнообразный болсо, канчалык күчтүү, канчалык туура, жакшы болсо, ошончолук уйдун ден соолугуна, натыйжада сүт берүүсүнө пайдалуу. Вот, комбикормду ала турган болсок, бул рациондордун ичинен бирөөсү да. Карагыла, рациондордун ичинен бирөөсү, составдын ичинен. А комбикорм өзү дагы ичинде бир канча компонент болот. Эми ар кандай кылса болот. Мисалы, бир 15-20 компонент кошсо болот. Бир комбикормго. Байка, бир комбикормго. Бунун ичине эмнелер кирет? Арпа, гебек, буудай, жүгөрү, рапс, шрот, жмых, баягындай пахтанын эмеси, жмыхы, эзилгени эсептей берсе болот. Ошол эле биз жеген горох деле кете берет, ошол эле жеген фасоль деле кете берет, чындап айткандачы. Ушунда булардын баары зерновой да. Туурабы? Төө бурчак дегендечи, булар баары зерновой. Бирок кээ бир компоненттер эми кымбат болгон үчүн ал ыңгайсыз болуп калат. Ошондуктан основной состав кошулат да. Мунун ичине ошо арпа, кебек, буудай, жүгөрү, эң мындай маанилүү рапс, семечканын эмеси, жмых, вот, кальций, анан ошондой эле витамин, минерал. Бул нерсени бизде жаңы болуп келатат. Бирок биз билебиз бунун баардыгын. Чет өлкөдө уже өнүккөн. Бул давно өтүп бүтүшкөн. Давно составлять этип, чет өлкөдө бүгүнкү күндө фермерлер маниси аталыктын ушу кылган заводдун маниси кайдан чыгып атат да? Чет өлкөдө фермер өзү отуруп алып, жактан арпа алып, жактан наркын алып, жактан беркин алып, отурбайт аралаштырып.
Hem Европада фермалар алар бакканда бир 300-500 башында багатта бир фермерчи. Вот. Ошондуктан ошо менен отурушпайт да алектенипчи. Это им не нужно, это затратно. Мына мен буну бүгүнкүндө айта алам. Эсеп кысап кылганды билген фермер өзү түшүнөт. Бул өтө оор иш, өтө затратный иш. Чындап, просто биз эсеп кысап кылбайбыз да. Эсеп кысап кылбаганыбыз үчүн билбейбиз да. А эсеп кысап кылганда бул биринчиден кымбатка түшөт, экинчиден затратный үчүнчүдөн ошончолук сен колуңда алат. Ошондуктан Европада, мисалы, өнүккөн мамлекеттерде фермерлер даяр жем алышат. Состав баягы. Эми ал жерде программа бар, наркы бар, берки бар, сүттөр. Эми ал жер баягы өз технологиясы менен кылат да баарын нерсенчи. Ферма уйлар канча сүт берип атат, ошо сүтүнө жараша келип жем түзүп берет да. Алар да программа өзүнчөчү баягы лабораторный анализдердин натыйжасындачы. Ошол бүгүнкү күндө мына бизде жасалып атат. Мына ачыкча айтайын, аталык ачылган күндөн баштап эле ошол сразу ачылыш бүткөндөн кийин завод ишке киргенден кийин келдим дагы ошону түзүп туруп мына жем ушул экенин көрсөчү. Түздүм дагы ошол күндөн бери алып келдим. Эч кандай проблема жок. Эч кандай. Мурун эмне болчу? Келип туруп арпа издечүмүн. Келип туруп заводдорго барып, ун заводдоруна барып кебек издечүмүн. Суранчумун бергиледи. Келип туруп жактан семечканын жымыгын издечүмүн, наркын издечүмүн, берки ошентип канча убакыт кетет. Тапканда анан алып келиш көбүнчө рассыпной болот. Рассыпной ким жери бар, россыпка мындай склад, ангар сыяктуу, кимисинки жок, меники мисалы жок чарбамда. Келип туруп аны мешоктойт элек, ага балдарды нанимать этет элем. Мешоктоп баягы навестин астына киргизиш үчүн. Анан алып туруп аны жумуш үчүн күндө дробить этет, күндө дробилкалар өзүңөр билесиңер, 3 фазный, 3 фазный негизи дробилкалар канча деген электричество жейт. Вот, канчадан киловатт айландырат. Анан келип туруп тигини дробить еттиң, анан келип туруп аралаштырганда биз кол менен эч качан туура аралаштыра албайбыз. Бир өйдө болот, бир ылдый болот, бир өйдө болот, бир ылдый болот. Бунун бардыгы натыйжада уйга өзүнүн таасирин берет. Көрдүңбү? Сүтүнө таасирин берет. Тегиз болбогон үчүн. Бир тигин табасың, бир тигин таппайсың, бирисинде тиги кошулуп калат, бир состав түгөм калгандан кийин аны тапканча ал жок болуп калат. Ал жок болуп калды, 1-2 күн уйга сразу таасирин берет. Бир компонент, мисалы 5 нерсе берип аттың дейли, 5 компонент. Арпа, кебек, семечка дейли, дагы эмне кошуп койсок, витамин дейли, минерал витаминдер, анан кальций дейли, мына 5. Ушунун ичинен бирөөсү жок болуп калса, уй сразу ошону сезет дагы, ашказаны, булардын ашказаны баягындай датчик да, сезет дагы, ошол ала албаган үчүн түшүп кетет дагы сүтү. Кайта ошону ордуна толукташ үчүн 10-15 күн кетет. Мына уйдун жаратылышы ошондой. Кайта ошол көлөмдү өз ныгына же составды, сүттүн составы, уже сүттүн составы ордуна келтириш үчүн канча күн кетет? 10-15 күн, 2 жума потеря болот. Көрдүңөр? И ушун себебине, мына ушундай себептердин негизинде, мына мен мисалы бүгүнкү күнгө чейин айда бир жолу 6 тоннадан катарынан алып атам. Бир чалып коем, мына кандай ыңгайлуу да. Чалып коем, болду. Мага эртең керек, сразу эртең бар. А беркиндейди таппай каласың. Көрдүң? Таппай каласың. Болду, жоготтуң. Канча убакыт кетет? Жок болуп калат. Плюс 4-5 компонент и то табабыз же таппайбыз. Малгачы. Көбүнчө арпа берет, жүгөрү кошот, буудай кошкондор бар. Кебек дайыма таппайсың, минерал витамин көп албайт деле, билбейт мынтип айтканда. Болду, ошол эле. А мисалы мореки жемде 11 жаңылышпасам 11 компонент бар. Арпа, кебек, рапс, шот, протеини күчтүү, семечканыкы жмых, протеини күчтүү, меласа, бул меласа Кыргызстан боюнча жок. Бул уйларга эң пайдалуу нерселерден бирөөсү да, меласа деп. Мына аталыкта гана бар. Бул чет өлкөдө буну берилет кадимкидей. Уйга өтө пайдасы бар. Витамин, минералдар. Мына турат го витамин, минерал. Мына ушунун ичинде кошулган. Көрдүңбү? Бир күндүк нормасы канча болсо, ошол ушунун ичинде кошулган. Кальций, туз, дагы 2-3 нерсе бар эле. Азыр эстен чыгып атат. Түзгөнбүз, билем, мен жазылып турабы? Жок, бул жерде
состав экен. Ошонун баары Ошонун уже баардыгы мына тартылган. даяр, тартылган, майдаланган, сен убара кечмесиң да. Тартылган, даярданган, аралаштырылган, тең салмактуу кылып, тең салмактуу кылып чыгарып берип атат. Сен ар бир бергенде уюң стабильный жеп атат сен той. Көрдүң? Өйдөлдү эмес. Плюс 11 компонент. Биз 11 компонентти өзүбүз кылабыз десек, эси болуп калат. Мен да кыла албайм аны. Ошондо мисалы мунун баасына караганда балким эки жактан чогултуп атабыз десек, логистикасы болот, тияк ашып кетип атпайбы? кымбат болуп кетиши мүмкүн. Кымбат болуп кетип атпайбы? Логистика, электричество өзүң тапканча наркы берки. А мындай нерсе бар да өзүчө. Канчалык бир нерсе өтө чоң болсо, ошончолук, мисалы заводду айталы, ишкананы. Канчалык масштабный чоң болсо, ошол заводдун баягы расходу, себестоимость ошончолук азалат. Төмөндөйт. Канчалык сен кичинекей болсоң, сенин расходуң ошончолук көп болот. Бул математика, бул баягындай экономика. Бул эч ким тартыша албайт. Көрдүң? Канчалык эмне үчүн сен объем менен атасың. Мисалы айталы, мен айтайын. Россия дейли чет өлкөдөн. Арпа деп коелу. Кудай шүгүр өзүдө бар. Россияда арпадан мисалы 10 тонна алам десем, мага башка бир баа берет. Аталык барып туруп Россиядан мен келип туруп 10 000 тонна алам десе, алардын баасы берет. Көрдүңбү эмнеден? Канчалык масштаб чоң болсо, ошончолук баа төмөндөйт. Мен эсептедим да, эсептеп ошол эмеге келдим. Бир гана бунун пайдасынан эмес. Мен алдындагы өзүм кылган бүгүнкү күнгө чейин эмелерди канчадан сатып алып атам, эмне кылып атам, эсептеп кылган жумуштун баарын Адан Яга чейин эсептегенде менин кылган баам, мен кылган жемим, алып баягы өйдө ылдый да. Өйдө ылдый. Тегиз эмес. Мореки даяр болгон жемден баасы көтөрүлүп кетип атпайбы? Мен уткузуп атпайм айтачы. Көрдүң? Бул эме, бул эсеп кылгам. Анан ошонун негизинде ушуга бардым да. А мен ансыз эле бармакмын. Мисалы кээ бир кишилер болсо баягы өздөрү даярдап жерлерди иштетип арзан даярдап болсо, мисалы мындайды кошуп бере берсе болот мисалы, Мисалы эми баягы даярдайм өзүм менен аркы берки десем, ар ким өзүнүн эрки да. Мореки мына витамин, минералдар. Бул голландский деп билем. Мына nutrition дегендики. Булардын адистери келген, ошо семинар кылып, таанытып, айтып, бул жалаң витамин, минералдар да. Уйга, малга жетишпеген өзгөчө бизде. Ошол витамин, минералдар морек, жашыл, nutrition. Аны кошуп бере берсе болот. Өздөрү дозасы, нормасы менен эметипчи. Мисалы ошо компоненттер мисалы бир 3-4 эле даярдап калса деле, ошонун үстүнө бул эми керектүү нерсе, бул бир компонент да. Бул бар, жергиликтүү мына биякта бар. Мисалы Беларусь Лукашенко сактап калды да. Ошо бизде калдыдардан эмнеге ошону сактап кала алган эмеспиз? Эмнеге баалаган эмеспиз дейм да. Мисалы биздин эски баягы ата-бабаларыбыз кармап келген малдарды союз жакшы тутат да баарыбызчы. Мисалы ошондой швейцтерди сонун кылып ылайыкташтырып, жүргөндөй кылып, жайылгандай кылып, мисалы ошол жактарга алып барып концентраттарды берип, МТФ, совхоздорду, билем хозяйстволорду салып берип туруп, анан чачыргандан кийин эмнеге бизде жок болуп кетти, Беларуста уланып кетти. Биз ушундай экенбизди айтмам бер. Эми бардык, бул мындай да тереңирээк да бунун эмесичи. Негизи орустар баш иштейт да, күчтүү да. Ошо державада. Советтер Союзу маалында чынында бардык нерсени орустар эң башкы звено, эң основной позицияларда орустар болуп келген. Баштап берген, Баштап берген эмес, болуп келишкен, болгон дагы. Биз анын аткаруучу катары эле жашап, Советтер Союзу крышасынын алдында. Бизде жеткиликтүү бул политикада жеткиликтүү деңгээлде адистерибиз болчу эмес. Как положено. Ошол кезде эмне үчүн руководящий звенолор жалаң орустар болчу. Биз болсо ылдыйкы төмөнкү позициялар. А кто тебе даст? Это политика же. Это человек должен быть, нация должна быть сильной. Никто не хочет делиться навыками.
Это уже глобальная политика мынтип айтканда. А биз колдоо иштегенде бейбечара болуу эле келгенбиз. Чындап айтканда. А если еще так взять, блин, всегда какая-то страна дает конфетку тебе, ты ее берешь и ты радуешься. Мы такие страны и были, понимаешь? И когда bu жоюлганда, плюс наш менталитет вот этот, тарыхты, независимый тарыхты өзүңдө билсең да, таламай, тономой өзүн билди и пошло покатило. А Лукашенко, он советский человек, жакын, он сактап калды. У него мировоззрение бөлөкчө. Ал кыргыз эмес, белорус, как-никак. Видишь? Мен ойлоп отурмун да, мисалы, ал киши ошол айыл чарбага да кандайдыр бир тиешеси болуптур да барычы. Айыл чарбанын өзөгүн билген. Ал билген киши болчу, ал колхоздон чыккан неме болчу да. Бизде деле ошол айыл чарбаны билген кишилер балким калса сактап кала алат беле. Мисалы Аскар Акаев. Науканын адамы болуп атат да, ошол кезде мисалы селекцияда эле иштеген же ошо зоотехник деп коелу, ошол киши калса балким. Хорошо, наука деп атасың. Не, наука өнүгүп атабы. Же өнүктүбү. Тут никак не зависит от этого. Это наша ментальность. Наша ментальность кыргызов. Все. Бүт ошол менен, да. Независимость, свобода дано. Вот. Башында бир 2-3 жыл, 4 жыл жакшы болгон. Мы в Средней Азии были на первом месте по всем критериям развития. Но тараганда 4-5 жыл. Это очень хорошо знаю. Мы были среди всех азиатских стран, были лидерами во всех планах. И экономика мындай алып жакшы кетип аткан. Но в один момент это все сломалось. Потому что люди начали себе позволять больше. Ошол кездеги жогорудагы менчиктештирүү деп ачык көздүк таламай, тономой и пошло покатило. И ошол күндөн бери келатабыз. А когда ты уже разрушаешь, восстанавливать очень сложно. Вот Лукашенко, тот же Беларусь возьмем. Он не разрушил, он сактап калды. И на сегодняшний день, что мы плачем-то? Сүт арзан деп. На производительдер, фермерлер, типа мал баккандар, сүт арзан деп на бүгүнкү күндө бакып чакырып атпайбы? Эмне үчүн энди биз системаны бузуп алдык бир. А Лукашенко сактап калды. Мы на сегодняшний день өндүргөн сүтүбүз бизге кымбатка түшүп атат. Еще технология тура эмес. А Лукашенко, у них система есть, технология правильная. Ихнее производство, оно дешевое. Им дешево это обходится, их производство, потому что они вот это сохранили систему. Понимаешь? У них масштабы есть. Вот. И поэтому bizim полкага келип атат дагы, и дальше переработчики не могут с ними конкурировать. Поэтому и не могут поднять цену. Потому что если подымут, көтөрүп жиберсе, анда переработчиктер эртең күн жабылып калат. Потому что эл деген ошону азык сүт азыктарын жеген, ичкен эл. Бул ички маселени билбейт. Они пойдут, посмотрят, ага, вон, белорусское молоко, 60 сомов, а наша 80-90 сомов, белорусский далат. Тот же тетрапак, тот же, а тот дешевле производит. А мы дорого производим. Наша технология, наши методы производства, оно совсем неправильное. От начала до конца. Вот в чем суть. И поэтому конкуренция туруштук бериш үчүн биздин переработчиктер көтөрө албай атат. Тем более биз таможенный союзга кирип алганбыз, это еще хуже. Алар продукциясын алып, мындай бул жака саттыра албай да кое албайбыз, э? Таможенный союзга кирбегенде можно было, киргенден все, там регламент, там всем все одинаково. Ты не можешь, не имеешь права. Вот. Жалпысынан азыр биздин айыл чарба мындай стратегиялык жол менен алганда кандай абалда? И кантип ошо Белоруссиянын жок дегенде анын жанына келбесек да кантип жакындайбыз? Это все возможно. Бар мүмкүнчүлүкчү. Ну, тут много факторов играет роль. Все упирается на финансы, скажу так. Как ни крути. А так можно сделать. Есть люди, которые смогут это сделать. Есть люди, которые своими силами
своими, вот то, что своими силами, оно и сложно идет, да? А сельское хозяйство во всех странах, по всему миру, оно датируется. Дотация. Вот даже алыс кетпелі мына қошына мемлекеттер алайық, Қазақстан мен Өзбекстанды. Бір изилдеп көрсек, как они датируют, чтобы развить свою отрасль в этой сфере сельского хозяйства, да? Чтобы өнүктүү үчүн кандай дотациялар, кандай эмелер берип атат. Аякта 10-15 жыл бұрын эле башталган дотациялар. Не, Казахстан он давно, да. А Өзбекстан, ну видишь, это все цепная цепочка, это все цепочка, это андай биздики эмне андай эмес дей турган болсоң, эми бул мындай да биз баягы талап, тоноп, жеп өзүбүздү өз өлтүрүп алдык да, экономикабыздычы. Вот, у нас нет ресурсов. Хотя они есть, но мы их просто не можем воспользоваться правильно, да? Именно айыл чарбасына. Нет, в общем, экономика, чтобы государство могло датировать, у государства должно быть денег лишних. Нормально. А эти деньги государство поступает как? Есть ресурсы, налоговая система, то все, көп механизмдер бар. А без ресурстарыбыз бар, ошону колдоно албай атабыз, чындап айтканда. Чтобы продавать. Та же вода. Вот вода сейчас дороже будет бензина в ближайшее будущее. Это все предсказано. Сат. Сата албайсың, жаап кое албайсың кошуна мамлекеттерге. Не жөнүндө экономический жагынан слабыйсың, вооруженный жагынан слабыйсың и сөзүң өтпөйт. Туруштук бере албайсың. Видите, это глубокие темы. Были бы у нас сильные вооружения, да, военная часть. Кичине экономикабыз күчтүү болсо, мы могли бы сказать, Гачевко, это наша вода, пожалуйста, вот у тебя газ выходит, да, у тебя газ выходит, ты ее продаешь. Это на твоей земле выходит, ты ее продаешь. Вода на моей земле выходит, я ее тоже буду продавать. Это тоже ресурс. У тебя есть нефть, башкалошного, ты ее продаешь. То же самое, она у тебя выходит, вода у меня выходит, я ее буду продавать. Но чтобы это уметь сказать, во-первых, мы люди, ошол Кыргызстан ели, күчтүү болуш керек. Анын натыйжасында мамлекет күчтүү болуш керек. Экономика жагынан, бардык жагынан. И куралдуу күчтөрүбүз күчтүү болуш керек. Туруштук бере алыш үчүн. Бере албаганыбыз үчүн биз сууну кой берип деле жиберип атабыз. Наркы деле болуп атат, беркиге болуп атат, бардыгы болуп атат, короче. Мына жер мисалы анан тартып аласың окшойт, дер кызык болсо. Жер яма мына мен турган асты 3 метр, тереңди 3 метр, да узунунан аягына чейин. Мындай люктар бар. Тактан сүрүп келген навоз ушунун ичине түшүп кетет. Навоз ушунун ичинде. Мына айланада карасаң, эмне жит жок билесиңби? Эмне таза да? Айланаң таза. Бир да жерде навоз көрбөйсүң, тышкарда турганчы. Барды яман ичине кирип кетти, антетти ассенизатор машина менен атайын сатып алдык. Мына шлангы, мына люктан салып туруп, сордуртуп, поле алып барып, поле төгүп коебуз. Жайылып, талааларыбызды удобрение алып таштайбыз. Эң күчтүү удобрение бул ушу навоз. Ошо Чехиядан келген букабыз. 1 жаш 6 айында келген, азыр 1 жаш 2 ай болуп, 2 жаш 2 ай болуп калды. Цезарь деген. Атын Цезарь деп койгон. Геномдун оценкасы далилденген букабыз. Суу качырат. Ушу менен качырып, 1 сезон качырдык. Азыр буюрса быйылкы сезонда 1 качырып алсам, ошо менен иштеп берген болот да. Эмнеге жасалма ооруктандыруу эмес? Эми жасалма ооруктандыруу чын айтканда кыйын. Кыйын деген кандай? Бизде жетиштүү адис болбой атат. 1. Болгондор дагы так билип жасалма ооруктандыруу кыла албай атышат. А бул ар бир өткөн күн бул потеря деген да. Өзү жакшы чарбада, мындай благополучный чарбада, орусча айтканда, бир уй жылына 1 торпок стабильно алып келип туруш керек. Мына былтыр
Декабрь, январь, февральда туду эле. Мына азыр деле декабрь, январь, февраль. Мына быйылкы төл. Мына уже башталды, аны торпокторда тартабыз сыякта. Мына декабрда башталды, тетяга сухостойдо уларга барып эметем. Ошо менен январь, февраль менен бүтөт бардыгы. Көп жарымдан көбүн ушу букаба кичине кечирээк келип калды. Ушу букам качырып берди. Цезарь деген. Калганын алгачкыларын жасалма уруктандыруу менен эметип калганбыз, уруктандырып калганбыз. Айтпаңбек, бул жак сухостой. Сухостой деген бул эмне деген түшүнүк. Орусча айтканда да, французча кандай экенин билбейм. Французча мынтип айтсак болот. Уйду, сааганды токтотуу. Эмнеге сааганды токтотот деген суроо боло турган болсо, эмне токтотуш керек? Ошо бул уйлар 305 күн лактационный период. Ошону толуктап, акыркы калган 2 ай боозда терең бооз. Туулганда акыркы 2 ай калганда токтото баштайбыз. Байкасаң жалаң чөп. Жем жок, силас жок, силаж жок. Жалаң гана чөп жешет. Чөптү айтып атпаймынбы, протеин азыраак. Сүт өндүрүү уйдун өзүндө токтой баштайт да. Сүт аз өндүрүлүп калат. Анан акырын бир күндө бир, 2 күндө бир, ошонтип 3 күндө бир, ошонтип барып, анан булар сүтүн тартып алат. Тартканга чейин ушул жерде турушат. Тартканга чейин, токтоп калганга чейин. Бул уйлардын жаратылыш негизи ошондо болот да. Бирок чындап айтканда кыйналып атабыз. Мына уйлар менен, мына молекулярлар менен, симментал менен. Токтотуш кыйын болуп атат. Берип туруп алып атат да. Токтото албай атабыз кээдечи. 1 айга созулуп кетти да, ушул жерде турушу. Анан кийин токтогондон кийин, биздин даяркы өзү текшерет, высохла дейт. Орусча айтканда. Алып туруп жак өткөзүп жиберебиз. Анан тууганга чейин кайра тиякта тойту жешет. Сила, синаж, жем, пем. Өзүн кайта толуктайт. Конкретно. Денесин толуктайт, витамин, минералдарга толуктайт, семирип сонун болот да. Анан кийин тууганда жерине тарсайып, тууп, ошондон нары кайта кетет. Кийинки экинчи лактациясына, же кийинки үчүнчү лактациясына. Бул керекпи? Бул обязательно сухостойго малды чыгарыш керек. Высокодойный, көп берген, сүт берген уйларды чыгарыш керек. Нешеменде уйдун өзүнө салдыртыш керек. Ошол 2 ай, акыркы 2 ай тууганга калганда уйдун өзүнө салдырыш керек. Анан желине эс алыш керек. Канчалык желини эс алса, канчалык өз эс алып, өзүнө токтоп алса, керектүү заттарды тууганда эртеңки күнү ошончолук жакшы кайта сүтүн берет. Мисалы бир жолу болгон, биринчи келген партиядан, мен 2 партияны алып келдим да бул уйларды. Биринчи келген партияда токтото албай койдук, тууп койду. Уй жетиштүү баягы көлөмдү ала албады и башында желини аз болуп, сүтү көп болчу, тарсайт. Эметпей, аз болуп, анан кийин барып, анан кийин эметип кетти. Толуктап кетти. Көрдүңбү? Ошондой таасири болот да. Ошон үчүн желини эс алыш керек и уй өзү эс алыш керек. Токтотуу, мен айткандай, чөпкө өткөзүлөт. Даже саманга өткөзгөн күндөрүбүз болду. Токто болгончу, ушул уйлар, ушул породончу. Саманга өткөзүп токтоткон күндөрүбүз болду. Нешинде вообще аз калды да. Туушуначы. Вот. Анан кийин токтоп бүткөндөн кийин желини солугандан кийин уже жак өткөзөбүз. Кайта күчтүү тойту жей баштайт. Көбү сухостойду минтип ойлойт да, сухой стоять. Кургак чөп жеп туруш керек деген. Тууганга чейин чөп берип туруп алат. Ал туура эмес. Мал сүтүн саган токтоттуңарбы? Токтодубу? Сразу кайта күчтүү тойтуп бергенге аракет кылыңар. Нешеменде чөптүн өзүндө эч кандай зат деле жок болчу. Тияктан силас жейт, синаж жейт, наркы жейт, берки жейт, жем жейт, витамин, наркы ошентип өзүнүн денесин толуктайт. Нешеменде булардын денелери жаратылыш кереги, жаратылыштын натыйжасында денеси толук сүткө иштейт. Ошондуктан булар өз убагында жакшы тойту камдап албаса өзүнүн денесине эртең күн туугандан кийин, арыктай түшөт, өзүңүз билесиңер. Ошондуктан эс алдырыш керек дагы, жакшы тойгуш керек, арыктабаш үчүн бир, экинчиден ошол тойту ошойдон алып кетиш керек. Перелом болбойт да, тоюттан тоютка. Ашказан
сестенбейт, ашказан чөчүп эмне үчүн тиякты жеп атты да туугандан кийин кайта эле ошону жеп кете берет. Желин соңгул чоюп берет да анан сүтүн бапестеп берип өзүнүн салмагын жоготпойт. Эмне үчүн да жеп аткан витамин, минерал, зат, азыктарды кайта эле ошентип толуктап жейт. Анан сүтүн бере берет. Мисалы мына жерде мына сухостойго чыгарып аткандарыбыз чөп менен саман. Чөп менен саман. Болгон. Майдаланып берилген. Майдалап беришке аракет кылып атабызбы, түп менен салбайчы. Эмне үчүн да отход болуп кетет. Өзүңөр билесиңер, уй чөйүн жалбырактарын жеп алат да саптарын калтырып коет. Саптарын калтырып коет. Ошондуктан канчалык мынандай кымбат кезде, канчалык силер майдалап берсиңер, ошончолук отходуңар жок деген. Менде отход жок. Айтпам бет. Бүгүн байкасаң жок иш жерде отход. Эмне үчүн да булардан чыкканды мен тиякта торпокторума берем. И то ага күндө берип турам. Мисалы булардан да, уйлардан. Чекесинен мына бүгүн эртең салдыкпы? Торпокторду тиякта түгөнүп атабы? Ошо чекесинен алып торпоктор алып барып салабыз. Ошентип кете берет. Асларын тазалабайсыз. Эмне үчүн түгөтүп турасыз? Түгөнүп тур. И отход ыргытпайм чөптү. Жок жерге, бош жерге. Ошондуктан канчалык майдалап берсе, сиңдиримдүүлүгү да жакшы болот уйдун. Жакшы сиңдирет. Тез сиңдирет. Вот. Урматтуу достор, бул видео узун болгондугуна байланыштуу 2 бөлүккө бөлдүм. Кийинки видеодо ургач торпокторду сатат бекен деген суроолорго жооп болот. Гидропоника тууралуу маалымат, пайдасы барбы же жокпу? Ошондой эле Азамат байкенин сарайдан чыгарбай багуу системасы, уйлардын туяктары өсөбү, кантип кесет, ошолор тууралуу маалымат. Андан тышкары Азамат байке алып келип жаткан Монтпелиард уйлар жөнүндө маалымат, канча литр сүт берет, элдерге дагы деле алып келип берип жатабы. Ошонун баарын кийинки видеодон көрмөкчүбүз. Анан эң кызыктуу нерсеси бул эсеп кысап пайдасы жагынан.